аэропортко бомба коюлду. Өлкөнү түп көтөргөн мындай билдирүүлөрдүн артында ким турат? Жазында марттын аягында Путин келет деп атат. Кытайдын деген жетекчилиги менен чоң-чоң мамилелер болуп атат бизде. Ошолордун алкагында биз деген коопсуздук маселелерди күчөтүшүбүз керек. Коңшулардын ити чөптөй баштады. Кыргыз өзбек соода алакасында чаң жутуп артта калдык. Ошентип өлкөбүз Өзбекстандын товар айлануусуна эң көп салымын кошкон 20 өлкөнүн катарына кирип, кошунабыз эң көп экспорт кылган 6-нчы өлкө болдук. Төркү үйдө каткырса, озгу үйдөгү ырсаят. Өкмөт өзүнчө иш кылганды качан үйрөнөт? Өкмөттүн өз алдынча күн тартыбы барбы бүгүнкү күндө мамлекетте? Же жокпу? Же өкмөткө сөзсүз эле президент ошентип көзүн чукуп көргөзүп берип туруш керекпи? Көсөөнүн акылы түштөн кийин. Кумтөрдү азыр улутташтырганда өлкө утулат. Финансация, национализация деп мындай катуу мындай ишке ашырылып баратса биздин деген жана инвесторлор келбей калат. Апрель телеканалында жаңылыктар кечи, студияда Улук Сапаров. Кесиптештер менен бирге күндүн негизги окуяларын тааныштырабыз. Саламатсыздарбы. Чоң Алайда кар көчкү алдында калган унаалардан жүргүнчүлөр аман эсен чыгарылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жабыркагандардын абалы жакшы экенин билдирет. Түндө жааган калың каардан Чоң Алай районунун Сарыташ, Дароот Корогон, Карамык жолунда көчкү жүрүп 70 жүргүнчү бараткан 16 автоуна жолдо калган. Мындан тышкары ушул эле жолдун башка бөлүгүндө ДУ Матис үлгүсүндөгү унааны кар басып калган эле. Унаа ичинде 2 жаран болгон. Азыр кооптуу аймакта абал турукташып, жолдор ачылганы маалым болду. Калың түшкөн кар Тогуз Тороо районунда дагы чукул кырдаал жаратты. Казарман, Актал, Чат, Унаа жолунун 43-45 чакырым аралыктарында кар көчкү түшүп, камалып калган бир жеңил автоуна, 2 оор жүк ташуучу автоуна 9 жүргүнчүсү менен чыгарылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлангандай, камоодо калгандар кар көчкү тазаланган соң өз багыттары боюнча жүрүп кетишти. Эч ким жабыркаган жок. Мындан тышкары Бишкек Ош жолунда дагы жол тыгындары пайда болууда. Тиешелүү кызматтар айдоочуларды алыс жолго чыкканда бардык эрежелерди сактап, сак болууга чакырат. Кечээ Бишкек жана Ош шаарларынын стратегиялык объектилеринде жардыруучу зат коюлган деген таризде жалган маалымат келип түшкөн. Баарынан кызыгы ушундай эле билдирүүлөр КМШ өлкөлөрүндө да катталган. Элдин тынчын алган мындай билдирүүлөрдү эмне кыларын билбей эринген бирөө жасап жаткан жок. Жети өлчөп бир кесилген кезектеги кадам болушу мүмкүн дешет эксперттер. Анын автору ким? Так айтыш кыйын. Бирок божомолдор бар. Маселеге Айнура Абаданова токтолот. 5-февраль күнү саат 14:41 авиакомпаниялардын бирине электрондук кат келген. Ал жерде Манас аэропортунда бомба бар деп айтылган. 3 сааттык иштен кийин жардыруучу зат табылган эмес. Бул убакыт ичинде аэропорттогу жүргүнчүлөр эвакуацияланып 3 рейсти жылдырууга туура келген. Ал эми түшкү саат 3:30 102 кызматына Бишкектин дагы 2 дареги боюнча бомба коюлганы тууралуу маалымат келип түшкөн. Алардын бири Малдыбаев көчөсүндө жайгашкан Air Манастын кеңсеси болуп чыккан. Ал эми 3 саат өткөн соң Ош аэропортунда дагы жардыруучу зат коюлду деп телефондук террористтер кабарлашат. УКМКнын оперативдик кызматынын ишинен кийин Манас аба майданы кадимки режимде кечки саат 6:00 жакын иштей баштаган. Жерине токтоосуз түрдө Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин жана Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин ыкчам тергөө жана нөөмөт тобунун кызматкерлери келишип, жүргүнчүлөр терминалын, учактарды жана башка имараттарды текшерүүнүн жыйынтыгында чектүү буюмдар жана жарылуучу заттар табылган жок. Алдын ала алынган маалыматтар боюнча бул билдирүүлөр чет өлкөдөн жөнөтүлгөн. Айтмакчы, мындай электрондук каттар жана террористтик чалуулар коңшу өлкөлөрдө да катталган. Бир эле күндө Минск, Бишкек жана Москвада 200 жакын жардыруучу зат тууралуу чалуулар кабарланып, Россиянын борборунда миң деген жарандар эвакуацияланышкан. Внимание! В здании чрезвычайная ситуация. Пожалуйста, пройдите к ближайшему эвакуационному выходу и покиньте здание. КМШнын бир нече өлкөлөрүндө коёндой окшош окуялардын бир убакта катталышы жөн жерден эмес дешет серепчилер. Бул биринчиден бизди солкулдатуу, экинчисинен бизди деген текшерүү. Биз кандай ошого чара көрө алабыз, кандай көз караш кылабыз, кандай мамиле кылабыз. Анан биздин органдар ачык жакшы иштеп туруп бизге айтыш керек. Бул кайсы чет өлкөдөн бизге ушундай саламдар жөнөтүп атат? Бул кимдер? Анан ошол мамлекеттердин элчилерине биздин деген ошол жакта жүргөн турист болгон дипломаттарыбызга айтышыбыз керек, суралачы. Биз менен ошентип алар эмне достук кылабыз деп атышабы же бизди душман кылалы деп атышабы?
Муну деген тура чүнүш керек да, буга баа бериш керек. Биз деген баары менен дос болобуз. Бирок мындай саламдардын бизге кереги жок. Бүтүндөй өлкөнү дүрбүткөн мындай билдирүүлөр жакын арада өлкөгө келе турган салмактуу конокторго байланыштуу болушу мүмкүн дешет адистер. Анткени Кыргызстандын башка өлкөлөр менен дос болушуна каршы чыккандар жок эмес. Жазында марттын аягында Путин келет деп атат. Кытайдын деген жетекчилиги менен чоң-чоң мамилелер болуп атат бизде. Ошолордун алкагында биз деген коопсуздук маселелерди күчөтүшүбүз керек. Ошон үчүн булар да туура караш керек. Ошолор деген түздөн-түз террористтик актыларга болобу? Аларды деген биз кантип сактай алабыз, коргоно алабыз? Биз аларды деген кантип алдын ала токтото алабыз? Ошондой маселелерди азыртан даярданышыбыз керек. Ал эми коопсуздук кызматы кибер чабуулчуларды тез арада аныктап, алдыдагы мамлекеттик чоң иш-чараларга чейин абалды колго алуусу зарыл. Айнура Ваданова, Манас Бакешев, Апрель телеканалы. Өкмөт АСАГО мыйзамын аткаруу мөөнөтүн 2021 жылга чейин жылдырды. Мындай демилгени жогорку кеңештин депутаттары көтөрүп аткаруу бийлиги колдоп берди. Негизи айдоочуларды унааларын милдеттүү камсыздандырууга мажбурлай турган мыйзам ушул жылдын 7 февралында күчүнө кирмек. Камсыздандыруу полисинин эң жогорку баасы жылына 13 000, базалык наркы 1680 сомду түзгөн. Капчыкка күч келтире турган мыйзамга жарандар каршы пикирин билдирип чыккан. Айдоочулар менен эсептешиш керек деген жакшы түшүнгөн өкмөт мыйзамдын тизгинин тартууну эпкөрдү. Жол кайгыл милициясы кайра түзүлөт. Тиешелүү буйрукка өкмөт башчы Мухаммед Калы Абылгазиев кол койду. Мындай чечим кезектеги реформанын алкагында кабыл алынган. Жаңы кызматка талапкерлер сынак аркылуу тандалып, алар милдеттүү кошумча окуутудан өтөт. Тандалган кызматкерлер милдеттин ушул жылдын 1-июлунан тарта аткарууга киришет. Андан сырткары коррупциялык көрүнүштөрдү азайтуу максатында жумушка алынгандар жогорулатылган акчалай көмөк алып, бөлүктүн материалдык техникалык базасы жакшыртылат. Эске салып кайгыл милициясы ушуну менен экинчи ирет жанданып жатат. Өзүн элдик таып атаган Хашим Зайналиевке көзөмөл органына нааразы. Прокуратура тауптын ишине тыюу салууну өтүнүп, Бишкектин Октябрь райондук сотуна арыз жиберди. Бул туурасында башкы прокуратуранын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык, саламаттык сактоо тармагындагы тийиштүү органдардан Зайналиевке лицензия берилген эмес. Мындан улам таупка карата буга чейин козголгон кылмыш ишин эске алып, Хашим Зайналиевдин ишмердүүлүгүн мыйзамсыз деп табуу, өз алдынча медициналык иштер менен алектенүүсүнө жана лицензиясы жок дары-дармектерди колдонуусуна тыюу салуу өтүнүчү келтирилген деп айтылат маалыматта. Коррупция менен кантип күрөшүү керек? Президент Сооронбай Жээнбековго жарандык активисттер бир катар кеңештерин айтышты. Жемкорлукка каршы баягы эле аткаминерлер эмес, карапайым адамдар күрөшөт, дейт Сары Өзен коомдук уюмунун төрагасы Аскарбек Бакеев. Айтымында президент душмандарын четтен эмес, өзүнүн тегерегиндегилерден издеш керек. Айланасындагылар коррупция менен күрөшкөндүн ордуна кызматын сактап калууну көздөшөт. Жээнбековго коррупция менен бардык деңгээлде күрөшүп, соттордон баштоону да кеңеш кылышты. Анткени соттордун кулкуну кеңейди, дейт активист. Коррупция менен күрөшүүгө жарандык активисттер бийликке бир жыл мөөнөт беришти. Курулуш столго чакырганда мен ачык айтып коеюн. Ал жерде президент эмес, Адахан Матумов чакыргандай болуп калды. Калгандар баягы эле дежурилер. Алар бүттү ойнолгон карталар, мурунку бирлер. Жаңы көз караш менен, жаңы ушундай акыйкат, жок президент андай эмес. Мынанын элин арасында жүрөм дегендер чакырыш керек, дежурилер. Баягы эле дежурилер болгон болбойт. Бүгүнкү күндө биздин эл өкүлдөрүбүз, эл өкүлдөрү эмес эле өкмөттүн өкүлдөрү болуп калды. Кайда барбасын өкмөттүн мүчөлөрү шайлоо жүрсө 120 депутаттын жок дегенде 100 депутатты колдоп берет. Мынакей сөзүнүн ачыгы да бул эмне? Жок дегенде 50% ага каршы чыгыш керек болчу. Эгерде чындап эл өкүлдөрү болсо 100% биз партийный список кылбаш керек. Биз мурункудай одномандатный округга өтүшүбүз керек. Президентке коңшулар менен соода сатык маселесинде да кеңештер ашыкча болбойт. Мисалы, союз тарагандан бери чек арасы бекем жабылып турган Өзбекстан Шавкат Мирзиёевдин өлкө башына келүүсү менен дүйнөгө, аны менен бирге кошуналарына да ачылды. Акыркы 3 жылда коңшу өлкө Кыргызстанга экспортун 5 эсе көбөйтүлган. Ошол эле мөөнөттө өлкөбүздүн Өзбекстанга саткан товарынын көлөмү көбөймөк тургай азайып кеткен. Кыргыз-өзбек соодасында Бишкек утулуп калдыбы? Кийинки материалдан көрүңүздөр.
Алгач Шавкат Мирзиёев бийликке келген. Акыркы 3 жылда эки өлкө ортосундагы товар жүгүртүүдөн кеп салалы. Кыргызстан Өзбекстанга 2016 жылы 125 миллион, 2017 жылы 146 миллион долларлык товар жөнөтсө, бул көрсөткүч 2018 жылы 132 миллион долларды түзүп, кыскарып кеткен. Ал эми Өзбекстан ошол эле учурда Кыргызстанга болгон экспортун 5 эсе көбөйтө алган. 2016 жылы болгону 67 миллион долларлык товар жөнөткөн Өзбекстан 2017 жылы ал көрсөткүчтү 163 миллионго чейин көтөрө алган. Былтыркы экспортунун көлөмү 348 миллион долларды түзгөн. Ошентип өлкөбүз Өзбекстандын товар айланышына эң көп салымын кошкон 20 өлкөнүн катарына кирип, кошунабыз эң көп экспорт кылган 6-нчы өлкө болдук. 2018 жылдын январь-декабрь айларында Өзбекстан менен Кыргызстандын товар айланышы 189.6%га көбөйүп, 481 миллион долларды түздү. Мунун ичинен Өзбекстандын Кыргызстанга болгон экспорту 348.2 миллион доллар, ал эми импорту 132.8 миллион доллар. Коңшуларыбыз өз өндүрүүчүлөрүн коргоодо да бизден алдыда. Былтыр айыл чарба министрлигибиз Өзбекстан болгон картошкаңарды сатып алат, көбүрөөк айдагыла деп дыйкандарга катуу жар салган. Жыйынтык эмне болду? Кези келгенде коңшуларыбыз бизден барган жашылчаны киргизүүгө тыюу салып, өз дыйканыбыздын картошкасын жейбиз деп койгон. Биздикилер болсо дагы эле чыгымдарын эсептөөдө. Мейли, өнүмүз өтпөй калды. Балким Өзбекстандын өзүндө ишкана ачып жаткан чыгарбыз. Тилекке каршы, ачмак турбай ал ишти жолуна да кое элекпиз. Коңшуларыбыз болсо бизде 9 ишкана ачарын айтса, анын экөөнү куруп коюуга да жетишкен. Ал да болбой калды. Мейли, балким биз инвестицияларды көбүрөөк тартып жаткан чыгарбыз. Тилекке каршы, биз инвесторлорубузду көйгөйлөр менен бетме-бет калтырып жатканда, коңшуларыбыз экономикалык дипломатияны кеңири колдонуп жаткан учур. Жыйынтыгында жабык, авторитардык делген Өзбекстан, ачык жана демократиялык делген Кыргызстанга караганда алда канча көп инвестиция тарталды. Быйыл өлкөбүз 83 миллион долларга 7 инвестициялык долбоорду ишке киргизебиз деп кубанып турганда, кошуна Өзбекстанда 52 миллиард долларлык 1080 долбоор ишке кирген турат. Инвесторлор менен болгон акыбалга акыры президентибиз да көңүлүн буруп, калың капчыктар өлкөбүзгө эмне себептен келбей калганын айтып берди. Иштейм деген инвесторлор бар, бирок алар коррупцияга алынган чиновниктерибизден коркот. Инвесторлор коррупционерлер менен байланышып, абройуна шек келтиргиси келбейт. Мына ушунун бардыгы чогулуп келип, мыйзам ченемдүү жыйынтыкка алып келди. Кыргызстан Өзбекстандан жашоонун сапаты боюнча да артта калган. Намбео эл аралык кызматынын маалыматына караганда, Өзбекстан жашоонун сапаты боюнча да Орто Азия өлкөлөрү арасында алдына ат салдырбайт. Коңшуларыбыз 124-кө барабар болгон индекси менен жакшы деген баага арзыган. Кыргызстандын ошол эле индекси орточо болгону 91. Негиз катары эл аралык кызмат, жашоо наркы, сатып алуу мүмкүнчүлүгү, турак жайдын жетимдүүлүгү, саламаттыкты сактоо сыяктуу көрсөткүчтөрдү алган. Жыйынтык мына ушундай. Демек чын эле соодада утулуп калганбыз. Демек чын эле коңшулардан үйрөнчүк көп нерсе бар. Демек чын эле бийик макамды куруубада саясат үчүн эмес, иш үчүн колдонууга убакыт келди. Чыңгыз Турдалиев, Кубанычбек Мамытов, Рустем Райымбеков, Апрель телеканалы. Өкмөт башчынын ишин аны карамагындагы мекеме министрликтердин иши менен бааланат. Азыркы аткаруучу бийликке биздин эле эмес Сооронбай Жээнбековдун деле купулу толбойт көрүнөт. Ал кишинин коопсуздук кеңешинде айтылган сөздөрү буга далил. Өкмөт көп жаза басууда. Башка өлкөдө ушундай көрүнүш катталганда премьер-министр кызматын өзү тапшырмак. Бизде ал башка кемчиликтер үчүн Катардагы кызматкерлер кордук көрүп, башчылар ордунан былк этпейт. Бийликтегилер үчүн жоопкерчиликти өзүнө алгандан көрө кол алдындагыларга шылтап коюу оңой деп көп айтылат. Аман Бакиров бул жаатта саясий ишмерлердин пикирин билип келди. Учурда Улуу Британиянын премьер-министри Тереза Мэй, ага чейин өкмөттү башкарган Дэвид Кэмерон өз каалоосу менен отставкага кеткен. Мындай кадамга барышына 2016 жылы июнда өткөн референдум себеп болгон. Калктын көпчүлүгү Улуу Британиянын Евросоюздан чыгышына добуш беришкендиктен, Кэмерон креслосун өз ыктыярдуу бошотуп, ырдаган бойдон отставкага кеткен.
Япониянын борбору Токионун губернатору Йоити Масудзое кызматты кунасы менен ордогалаанын түштүгүндө жайгашкан коттеджине барган. Бул үчүн аткаминерде бюджеттик каражаттарды өзүнүн кызыкчылыгына пайдаланды деп сындашты. Уятына чыдабаган губернатор өз ыктыярдуу отставкага кетти. Мындай саясий тартип Кыргызстанда сакталганда бир гана Катардагы аткаминер эмес, өлкө башында эч ким калбай калса керек эле. Бирок бир гана саясий эмес, экономикалык, социалдык көйгөйлөр оор коюп көрүнүп турса да, кыргыз чиновниктери креслолоруна кенедей жабышканы жабышкан. Экономика саланды, бюджет киреше бөлүгү чогулбай калды. Кыргызстандан капитал кача баштады, Кыргызстанга инвестиция келбей калды. Бул менин ойлоп тапканым эмес, бул статистика. Бул ошол Абылгазиев жетектеген статистикалык комитеттин жыйынтыгы болуп эсептелет. Албетте мындай өкмөттүн кереги жок. Менин оюм боюнча албетте кетиш керек. Бирок тилекке каршы бүгүнкү күндө Абылгазиев президентке анын тегерегине аябагандай ылайыктуу өкмөт башчы болуп эсептелет. Ошондуктан ар кандай оң реакцияны президент өзүнө алгысы келет дагы. Мына көрдүңөрбү, мен коопсуздук кеңешинде катуу сын айттым. Мен бул маселени билем, натыйжада өкмөткө тапшырма бердим. Өкмөт анын кызматтан алды дегендей арзан кандайдыр бир баа топтош, упай топтош. Бул спектакль. Мен айтмайынча эч ким ордунан козголууга укугу жок деген ишара. Айтор премьер-министр баш болуп, өкмөт өз ыктыярдуу отставкага кетишине негиз болуп берчү көйгөйлөр чаштан көп дешет саясатчылар. Алардын айрымдары коопсуздук кеңешинин отурумунда көтөрүлмөйүнчө өкмөт башчы балык сымал унчукпай отурат. Баарын жоопко тартыш керек бул боюнча. Баардын тең. Убактылуу четтеп тургула министрди, урматтуу премьер-министр. Отурат алып келип, коопсуздук кеңеши отурат бул жерде. Эмнеден кечирим эндешек? Канчалаган сынга кабылып, орун басары $500,000 пара талап кылганда да кресласын мыкчыган транспорт министри Калиловдун отставкага кетишине бир жолку коопсуздук кеңешинин отуруму жетиштүү болду. Кезектеги коопсуздук кеңешинин отуруму талкууланган маселе тоо кен тармагындагы көйгөйлөр. Муну лицензия жок ташып атышат. Ташып атышат. Руда ташып атышат. Чоң машиналар менен 400-300 км алып барып лицензиясы жок. Бир салтыйын салык төлөбөй сыртка чыгарып атышат. Эми ошол машина ошол Тоокенден Ошко баратчат, Жалабатка баратчакты, ошо чек арагача баргачакты. Ал жерде канча мамлекеттик органдар бар, канча райондун басып өтөт. Тоокен тармагын же болбосо ал жактагы коррупцияны, башаламандыкты коопсуздук кеңеши көтөрбөсө өкмөт көтөрөт беле же көтөрбөйт беле? Өкмөттүн өз алдынча күн тартыбы барбы бүгүнкү күндө мамлекетте? Же жокпу? Же өкмөткө сөзсүз эле президент ошентип көзүн чукуп көргөзүп берип туруш керекпи? А эгерде президент көргөзбөй койсо өкмөт эмне кылат? Алардын жумушу жокпу деген маселе, бул маанилүү. Коопсуздук кеңешинин кезектеги отурумунан кийин капсынан ойгонуп Тоокен тармагындагы олуттуу көйгөйлөрдү көрө калгансы премьер-министр Өнөр жай комитетинин жетекчисине сөгүш берип орун басарларын кызматтан алды. Бул коррупцияга малынган, коррупциянын уюгу болгон тармак болуп барган калганын биз баардыгыбыз тең күбө болуп угуп материалдарды карап атабыз азыр. Буга ким күнөөлүү? Сөзсүз түрдө ушул тармакты башкарып аткан адистер, ошол тармакты башкарып аткан биздин жетекчилер. Ошон үчүн эми угуп атыбыз, министрге сөгүш жарай эле. Азыр эми орун басарлар өзлөрүнүн жоопкерчилигин сезип арыздарын жазып беришиптир. Жакшы өкмөт башчы өзүн удардан сакташ үчүн, өзүнүн кызматын сактап калыш үчүн өзүнүн катардагы солдаттарын сдавать этпейт. Ал өзүнүн катардагы солдаттарын сактаганга аракет кылат. Ал болсо өзүнүн кызматын сактап калыш үчүн айла кеткенде жанагы орун басарларды алып туруп тыгып берип атат, алып келипчи. Бул Абылгазиев генерал катарында, жолбашчы катарында, лидер катарында эч нерсеге жараксыз экенин далилдөө болуп эсептелет. Болбосо конституцияга ылайык премьер-министрдин ыйгарым укуктары президенттикинен да жогору. Балким балыктай унчукпаган өкмөт башчы президентке жана анын командасына ылайыктуудур. Бирок мындай чабаал өкмөт башчынын кесепетинен мамлекет жабыр тартып жатат дешет саясатчылар. Аман Бакиров, Куанычбек Мамытов, Апрель телеканалы. Кумтөр алтын кени кайрадан көпчүлүктүн түшүнө кирип, активисттердин тынчын алууда. Январь айынын соңунда Бишкекте тегерек стол уюштурулуп, элдик курултай деп аталган кыймылдын мүчөлөрү канадалык Центра Голд компаниясы менен келишимди жокко чыгаруу суроосун көтөрүшүп, ишкананы улутташтырыш керек деген маселе коюшту.
Кыйкырык менен маселе эч качан чечилген эмес. Канадалыктарды кетирип жиберген күндө өлөсөл экономиканын абалы кандай болот? Бул жагын ойлоно турган эч ким жок. Казынага кедергисин тийгизет дегендер да жок эмес. Эксперттердин пикирин биздин кабарчылар топтоп келишти. Кумтурева эле саясий оюндардын куралына айланган, кандай гана бийликтин маалында болбосун, кенжеринин тагдырына күдүүсүздөн кайгыргандар табыла калат. Келишимди жокко чыгаруу менен кимдер гана упай топтоого аракет кылган жок. Ошол эле маалда көп жылдан бери ишкана ишмердүүлүгүн туруктуу жана ийгиликтүү жүргүзүп келет. Кызыгы кийинки жылы парламенттик шайлоо болот дегенде бүгүнкү күнгө чейин унчукпай жүргөндөр бат эле экология тоокен тармагы боюнча эксперт болуп чыга келишти. Бир эле кичинекей тоокен тармагындагы рудникти ачыш үчүн 25-30 миллион доллар керек. А бизде каражат жок. Ошон үчүн деген бул деген инвесторлор менен кандай иштеш керек, ачык иштеш керек. Закондорубуз деген мындай туруктуу болуш керек. Орусча айтканда инвестор любит тишину дегендей. Мына ошол жакын көп мындай ойлонуп, анан эксперттер көп иштеш керек. Саясатчылар келишимди жокко чыгарууга жетишип, кенжерин улутташтырды дейли. Андан кийин эмне болот? Андан ары кумтур кимге таандык болот? Элгеби же бийликкеби? Мамлекет менеджер катары өзүн актай алган жок. Анын үстүнө Кыргызстан кенжерин калыбына келтирүү көйгөйүн өзү чечиши керек болот. Ал эми экономикалык жоготууларды айтпай эле койсок болот. Биринчиден эле биз жылына түшөтүрчү 7,5 миллиард сом кирешени жоготобуз. Андан сырткары 3000 ашуун киши жумушсуз калат. Бул көзгө көрүнгөн, азыр эсепке чыгара турчу гана бөлүгү. Эң негизгиси биз өлкөнүн аброюн түшүрүп алабыз. Денонсация, национализация деп мындай катуу мындай ишке ашырылып баратса биздин деген жана инвесторлор келбей калат. Чоң-чоң инвесторлор келбейт. Азыркы мына 2018 жылы 31% инвесторлор тиги алып келген каражаттары мындай түшүп кетти. Эксперттердин баамында кумтөрдүн тегерегиндеги саясий оюндардын айынан Кыргызстан дээрлик 40 миллиард сомду жоготкон. Чыгашанын суммасы мындан дагы көп болушу толук ыктымал. Өз кезегинде адистер азыр ишкананы кантип улутташтыруу керек дегендин ордуна кенжеринин иштөө мөөнөтүн кантип узартса болот деген маселенин үстүнөн иштеш керек деген белгилешет. Эгерде бүгүн буларды токтотуп койсок, кийин экологический абдан оор акууга туш келебиз. Аларды кармап туруш үчүн дагы акча керек. 25-50 миллионго чейин жылына. Демек, ошондуктан биз бүгүнкү күндө изилдеп, биздин ассоциация ушундай деген жыйынтыгы келдик. Кумтөрдү токтотпош керек, иштетиш керек. Бүгүнкү иштеп атканы мына биздин пайдабызга иштеп атат. Адистердин айтымында айрым активисттердин көйрөң саясий амбициялары үчүн кен ишкананы спекуляцияга албай тоокен тармагын кеңейтип өркүндөтүүнү ойлонууга шарт. Интернет Кыргызстанга кулачын жайып, ар бир жаранга жеткиликтүү боло баштаган сайын социалдык тармактар күчкө толууда. Алардын колдонуучулары бүгүнкү күндө кимдир бирөөнү кызматка коюп же иштеген ишинен кууп чыгышууда. Болбоду дегенде кимдир бирөөгө сын айтып, көксөөсүн суутуп жатышат. Бул аптада социалдык түйүн колдонуучуларынын көңүл чордонунда болуп, интернет жылдызына айлангандар кимдер? Алардын эң кызыктууларына кесиптешим токтолот. Жарандык активист Болот Ибрагимов интернет желесин кайрадан чууга салды. Дайыма айдоочулардын таламын талашып жүргөн жигитти Кордай чек арасынан маек кызматкерлери токтото калам деп кайра өзүлөрү көйгөйгө кептелишти. Полиция, правильно? Ты сюда с кем был, да? Да. О, а мне найти там фильм. Да, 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 да. Я у него сначала спросил. А он мне ответил, правильно? А потом я у него спросил, удостоверение, правильно? Ты сюда на фильм полиции там где-то. Удостоверение, да, где удостоверение? Не знаю, сотрудник не трогал. И Андангин уже не трогал. Ну, что за дело этот мент? Я сидел с Тошахарным трогал. О, мент сидел, чего поспорил? Она на Алчукетте. Алчукетте? Госномер. Госномер Байкан. Байкан, Джос. Качукеткен кызматкерди териштирип чыкты. Ал түнү Финполдон эч ким нөмөттө болбоптур. Анда майлер менен унаа текшерген сырдуу кызматкер ким болду экен? Дегеле билбейм, көргөн жокмун деген ала таяк ээлеринин жоругу интернет колдонуучуларынын кыжырына тийди. Цирк кетти, маскара поздор калды.
бир сөз менен айтканда кайсы террорист болбосун жардырып кетет экен да. Биздин кызматкерлер минтип карап отурушса, коопсуздук ателе болбосо өзү жок. Ар ким эле балким уюшкан кылмышты топтун мүчөсү болобу, финансы полициясынын кызматкеримин деп унааларды текшерсе болот турбайбы? Ураны токтоткон майы кызматкери жанындагы ким экенин да билбейт экен. Ат кесчилер ок атышкан чек арада болуп жатат. Активист Кордайдагы чек ара постунда 8 саат жүргөн. Эми окуя боюнча расмийлер териштирбей деле койсо болчудай. Балдар баарын ачыктап салды көрүнөт. Интернет айдынындагы дагы бир чоң талкуу. Ал көрүстөндө купальник жен Жер жок калгансы бул каракчыны карасаң ушуга жооп берет акыретте. Өтүп кеткендерди сыйлабаган көп мээлер, баары бүтүп эми акылдары ушуга жеткен го. Сүрөт Ысык Көлдүн Кажысай айылында 2008 жылы тартылганы айтылууда. Интернетке жарыялаган сүрөтчү элден кечирим сурады. Бул арада укук коргоо органдары чуулганды сүрөт боюнча териштирип жатат. Дүкөндөгү арзандатууларга барып, мискей казан талашкан бишкектиктер бул жерде эле калат. Ошто арзандатууга агылган эл дүкөн ачыла элек деле келип алышкан. Уят эле биздин элде өтө кызык болуп баратышат. Ошол акцияга ушунча жулкунуп жатышабы? Эми маркеттин жетекчилиги ойлонушу керек. Жөн эле маркетти талап кетиши да мүмкүн. Сындырып талаптонуп кетишсе экен, ошондо калп акцияны өткөрбөй калат экинчи. Кыргызстандын курамасындагы футболчулары бактысын башка өлкөдөн изе баштады. Бул жакшы жаңылык, анткени чет өлкөдө ойноо спортчулар үчүн жемиштүү. Ахлидин Исраилов Өзбекстандын Андижанына кетип жатат. Исраилов Азия чемпионатында биздин курамынын биринчи голунун автору. Жаңылыктарды спорт рубрикасы улантат. Кыргызстандын курамасындагы дагы бир футболчу клубун алмаштырды. Бул ирет күчтүрөөк чемпионатка жарым коргоочу Ахлидин Исраилов барат. Азия кубогундагы улуттук курамабыздын биринчи голунун автору кийинки сезондо Андижан футбол клубунун атынан чыгат. Клуб былтыр Өзбекстандын чемпионатында жогорку лигасына сурулуп чыккан. Белгилей кетсек, Ахлидиндин чет элдик чемпионаттарда тажрыйбасы бар. Узак убакыт бою ал Киевтин Динамосу үчүн ойноп, Индия жана Индонезиянын чемпионаттарында дагы катышып жүрдү. Александр Овечкин улуттук хоккей лигасынын тарыхында эң натыйжалуу россиялык хоккеист аталды. Жакында эле Ванкуверге каршы матчта Саша Дагыр тактап айтканда 1180 упайын алды. Жыйынтыгында Вашингтондун чабуулчусу Детройттун легендасы Сергей Федоровтон ашып түштү. Рекорд коюш үчүн Овечкинге 100 матчка азыраак көрсөткүчтөр жетиштүү болгон. Ал арада Жозе Моуриньо испаниялык салык кызматы менен көйгөйлөрүн чечип алды. Балашыктагы музда кулагандан кийин ал 2 миллион еврога жакын салыкты төлөбөгөндүгү тууралуу айыпты мойнуна алды. Жозе мамлекеттик казынага бул сумманы кайтарып берет. Эгерде ал күнөөсүн мойнуна албаса, 1,3 миллион еврога айып пулга жыгылмак. Андан тышкары Моуриньо 12 ай шарттуу түрдө эркинен ажыратылат. Испаниянын мыйзамында экономикалык кылмыштарга биринчи жолу катышып жаткан болсо, реалдуу мөөнөттөр жок. Апрель телеканалындагы жаңылыктар соңуна чыкты. Эсиңиздерге сала кетсек, YouTube, Facebook, Instagram баракчаларыбызга катталып, биздин кесиптештердин эмгектерине күбө болуңуздар. Мен сиздер менен коштошом. Саламатта туруңуздар.